Жылдары урпак үчүн өз жандарын кыйбады, бел бекем деп бет алышты согушту кайран баатыр, кыран жигит уулдары. Эне ыйлап, эт жүрөгү кайышып, эр уул анын эли үчүн багышып, а аялчы кол узатып мырзасын, көлдөк көзүн мынчык мынчык агызып. Аламат күн кимди гана албады, ажы деп ар кайсысын жалмады, ок астында оңдоп жанын беришти СССРдин алда кыйла балдары. Күндөп түндөп бороон элди каптады боздоптуго кара агас карттары. Жөн кандай жанды беришти, о аламат, бул жер жүзүн кандады. Чындык үчүн чырылдашып, ыйлашып, байкуш эне бакырып сөз албады. Ушул кабарды угуп, жүрөк кайышты. О Жараткан, бул кылганың калыспы? Эркиндик деп улуу көчөнү уласа, эки бирдей уулдарымды алышты. Сура, согуш, абалыбызды сура. Тынч жашоону талкаладың, сар кылдың, бар жазайып башыбызга кар кылдың. Күчүрөйгөн мээрим көрчү бүбөктү, бүгүн болсо жетимдикке калтырдың. Канча эне зар болушту, ыйлады, канча учушту, каттуу жерди муштады, канчалаган күнөөсү жок жигиттер кара өртөс кайтмас жердин чутканы. Жеңиш, жеңиш, жеңиш биздин тарапта! Согуш бүттү, болду, элим, санатпа. Ушул күндөр тынчтык кайра орнобот, СССРдин изи калат баракта. Биздин жеңиш чаш элге бермедин. Суранамын, көрккө бою жер бетин. Санаа тарткан элдин көңүлүн көтөрүп, айт аларга, болду, ыйлай бербесин. Азаматтар ушул күн деп жан берди, дүйнө жүзүн эми тынчтык термесин.